Kımbattı el yurtum. Men 15. Basarga bardım elim 15'inde. Tokmoktun bazarına. Tokmoktun bazarından akşamda aldırıp gördüm elim uğruğa. Anan keyin el menin uyumdu görüp karımdılık kılıştı. Oşo yerden ile bir yarım saatka, bir 20 minutka jetpeyle çoğultup, жылкыны satıp, anam maşinege salıp berişti. 17.000 som kalıp kaldı. Anı kayrımdılığa verip geldik. Naristege. Anan keyin uyga geldik. Uyga gelip, emetip oturup, kaygılanıp oturup, usul deme. Koçkor'dan, Tokmoktun el yurtuna kantip kayrılam dep dursam, Organ'dan bir kişi geldi. Oşo kişi tavavuz, ata, tavavuz dedi. Kaygırıbanız dedi. Anan emişul Tokmoktun bazarga gelgen eline oşo günkü çoğun razıçılık bildirem. Aileme çoğun razıçılık bildirem. Menin kaygımdı teң bölüşkөнгө. Ушул кайта ушул табылган акчаны кайта мен кайрымдуулук кылып ушул наристеге берейин деген ниет менен келдим. Токмок шаарынын мал базарында 120 000 сом акчасын уурдаткан ата эл чогултуп берген акчаны кайрымдуулукка жумшады. Бүгүн 28 октябрь күнү Чүй облустук ички иштер башкармалыгында Манасбек Кадыр Алиев 120 000 сом каражатты 60 000 сомдон эки наристенин өмүрүн сактап калуу үчүн бөлүп берди. 2,5 жаштагы Эркайым жана 6 жаштагы Канат жилик чучугунун лейкемизация оорусунун 4 стадиясы менен жабыркап учурда Туркияда дарыланып жатышат. Ага чоң суммадагы каражаттар керектелүүдө. Мындан улам Аксакал 2 жаш наристелердин өмүрүн сактоого көмөк көрсөтүү үчүн аларды тандап алган. Кайдыгер карабаган элдин пейилине ыраазычылыгын билдирген Максатбек ата өзүнүн ак батасын берип, наристелерге ден соолук каалады. Ал эми кичинекей наристелердин жакындары Аксакалдын бул чечимине ыраазычылыгын билдиришти. Эскерте кетсек, буга чейин Токмок шаарындагы мал базарга уулунун ашын берүү үчүн жылкы алганы барган Аксакал 120 000 сом акчасын уурдатып жиберген видеосу тарап, коомчулукта талкуу жараткан. Учурда тийиштүү кызмат тарабынан акча уурдаган шектүү кармалып, кылмыш иши козголгон. Кармалган жаран уурдаган акчаны толугу менен кайтарып берген. Кайтарылган каражатты Манасбек Кадыр Алиев жаш наристелердин өмүрүн сактоо үчүн 60 000 сомдон муктаждарга бөлүп берди. Балдар сакайып кетсин, келечеги көң болуп Кыргыздын бир атактуу жаштарынан болуп өссүн, бактылуу болсун. Өтө оор немеде турасыңар, бирок aman bolsun moğul kayrımcılıktı alıp koyunuzlar. Rahmat. Çok rahmat. Rahmat. Ben sohbet istedim. Sakayıp gitsin. İndireceğim üsküm. Hayır ana. Rahmat. Rahmat. Bana sakayıp gitsin. Bana sakayıp gitsin. Rahmat. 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 Kapı olmaz işte. Rahmat. Oşu yerge soğuda kılıp gelgen elderge Kırgızdın yer жүрек жигиттерине ушунчалык ыймандуу балдарына мен чоң рахмат башыбыз тийип эме беребиз. Ыраазычылык кылабыз. Иштерине ийгилик болсун. Oşu yerге келген балдардын баарынын үйүндө жакшылыктар көп болсун. Элдин жүгүн көтөргөн ушундай сонун жигиттерибиз калай калкыбызга тынччылык берсин. Эч убакта жамандык көрүшпөсүн айлайм. Биздин элибиз мындан да өссүн. Мына казак кыргыз баары таң калгандай биздин элибизге ушунчалык ынтымакта болгонуна 1000 мертебе рахмат айтабыз айланайындар. Эми биздин келген себебибиз ушу эки наристеге жардамыбызды берели деди. Кудай буйруса ошол жигиттер ошо кыз жигит болуп эр азамат кыз жигиттерге элдин жүгүн көтөргөн ушундай сакайып жакшы болуп биздин Кыргыздын
жакшы кыз жигиттеринен болсун деп ушуларга жардам бергени келдик, айланып кетейиндер. Силердин балдарыңарга дагы Кудай ден соолук берсин, аман эсен болушсун, айыгып кетишсин, ушу менин чалымдай болуп, ушу жашка жетишсин, кыргыз элинин жүгүн көтөргөн жакшы жигит кыздардан болушсун. Ушул 15-inde базарга келген элдин сыймылынан айланайын, ушу мага жардам бергенинен айланайын. Ошол жерден эле айткан акча табылса, мен кайрымдуулукка берем. Табылбаса да берем деген. Мына Кудай тилегимди берди. Ушул немеде отурабыз. Ушу балдар сакайып кетсин, келечеги кең болсун. Токмок элине, Токмоктун жигиттерине кайрымдуулук кылып мага жардам бергенине чоң рахмат. Өмүрлүү болсун, бактылуу болсун, келечеги кең болсун, эч жамандык көрбөсүн. Омин Аллах. Урматтуу кыргыз элим, баарыңыздарга мен өзүмдүн ыраазычылыгымды айтып кетейин деп атам. Менин неберем былтырдан бери, былтыр декабрдан баштап ушул күнгө чейин ошо Турцияда лечение алып атат да. Былтырдан бери 9 ай ошол жакта болушту. Азыр болсо 20 октябрдан баштап основной лечениясы бүткөн балабыздын. Кудай бурса жакшы, жүгүрүп басып жүрөт. Азыр болсо иммунотерапия деген болот. Ошо иммунотерапияны 20 октябрда баштады. Иммунотерапияны өтпөсө кайталанып оорушу мүмкүн да 3 айдын ичинде. Ошо 3 ай бизге убакыт берди. 3 айдын ичинде азыр ошо иммунотерапиянын лечениясына $225,000 төлөш керек. Элдин жардамы менен ушу былтырдан бери көп кишилер бизге кайрымдуулук кылды. Ошолорго мен чоң ыраазычылык билдиргим келет. Ошолордун көмүрүшүгү менен биз чындыгында основной лечениясын бүтүрдүк. Азыркы лечениясы болсо рецидив деп коет. Рецидивден кайта бала 3 айдын ичинде ооруп калышы мүмкүн да башынан. Ошону жок кылыш үчүн $260,000 жазышты. Азыр $155,000 биз муктаж болуп турабыз да. Ошону төлөш керек болот 3 айдын ичинде. Эгерде биз төлөбөй эметип койсок, кайта оору кайта башталышы мүмкүн да. Ошондуктан бүгүн ушу кыргыз элиме ыраазычылыгын билдиргим келет. Биринчиден ушу аксакалдын эмес жанакындай иш болуп кетиптир базар ичинде. Иш болгондо ошо аксакал айтып кетти. Кыргыз элине, жигиттерине ушундай колу буттан алып ошо аксакалды ыйлабасын деп акчасын чогултуп бергенге аны карабастан, мынакей аксакал, сизге мен тазим кылам, сиздерге, сиздин үй бүлөңүздөргө, барыңыздарга ушунча жашка келип өзүңүз пенсияда болсоңуз дагы ушундай демилчилик кылып, ушу элди чакырып, ушундай кайрымдуулук кылып, балдарга жардам берем деп айткан сөзүңүз, айткан каалооңуз баары бизге тилектеш болсун. Кудайымдын кулагына дейт. Ошо сизге чын ден соолук каалайм, узак өмүр каалайм, үй бүлөңүздө дайым тынчтык болсун, эч качан балдар оорубасын. Сиздей аксакалдар мына жаштарга кандай эме көрсөтүп атасыз, дем берип атасыз. Кыргыз элим негизи өзү абдан ынтымактуу экен. Жаш балдар кандай жаманчылыктар болуп кетсе дагы баары бирдей текесинен тик туруп, кыргыз элим бири-бирибизди колдоп атабыз. Ошо колдогонубуз, биримчилигибиз, ынтымагыбыз арый берсин. Дайым элиме тынчтык каалайм. Бизге көп жардам берди 1 жылдан бери. Туугандар, кошуналар, коллегалар, ошолордун баарына мен ыраазычылыгымды билем. Америкадан балдар салышты. Биздин суммабыз абдан чоң болчу. Ошондон азыр анча-мынча калды. Сизге мен абдан ыраазымын. Ушундай кайрымдуулук кылып ушул жака келип бергениңизге, ошол жака басып келгениңизге. Ушу мен жаштарга айтып кетет элем, барыңыздар мынакей мына аксакалдан алалы. Бизге кандай десем, көрсөтүп атасыз да жаштардын баарына. Сизге чоң рахмат. Үй бүлөңүздө тынчтык болсун, ден соолугуңуз чың болсун, өмүрүңүз узун болсун. Жакшы бир каарылыкта өтүңүз, мынакей апам экөөңүздөр. Балдарыңыздар оорубасын эч качан. Ушундай элиме кайлат элем, эч кимдин баласы оорубасын. Эч ким ушундай кайгылуу эмелерди өткөзбөсүн бу дүйнөдө. Баарыбыз тынчтык болобуз, биримдик болсо, мына кыргыз элим баарын көтөрүп кетет экен. Баарыңарга чоң рахмат.
Здравствуйте. Чоң ата мен чоң апама чоң рахмат. Ата апа өмүрүңүз узун болсун. Орбагыла сиз. Канатик дагып кетсин. Ну, спасибо. В действительности, кыргызский народ — это очень сплоченный народ. И хотелось бы сказать, чтобы все дети никогда не болели. Это очень тяжело перенести. Помогаю, чоң ата мен чоң апа помогают моей племяннице Эркаим, Дулатбекова Эркаим Дулатбековна. Ей 2,5 года. У нее нейробластома 4 степени с локализацией в костный мозг. Она сейчас находится в Турции. Для нас нужна сумма $1030. Для нас это очень большие деньги. И мы вот в действительности народ помогает. Наш народ в действительности очень сплоченный, очень дружный. Я это поверила сама. В действительности спасибо всем огромное. Чоң ата мен чоң апама да чоң рахмат. Өмүрүңүз узун болсун. Балдарыбыз айып кетсин да. Рахмат силерге. Айып кетсин. Рахмат. Мынакей, мен бөлүп койдум. 60 миңден 120 миң болчу. 60 миңден бөлүп койдум. Наристелер сакайып кетсин. Самое главное. Элде акча мындай табылат. Баш аман болсун, акча табылат. Элим аман болсун дейт. Ошо элдерге элибизге айланайын, ошо кыргыз элине. тынчылык берсин. Мен да бир ооз айтып Элге рахмат. Айта, келет сайлананы. Балдар Манастын журтуна ушу малдар сатабыздын арбагы колдоп ынтымакка келелик, ынтымакка. Бул окуя боюнча ошо карыя кайра арыз менен кайрылып, ошо кылмыш жасаган адамды милиция кызматкерлери тарабынан табылып, ал камакка алынган. Ошо келтирилген чыгым толук төлөнүп берилген. Ошо келтирилген чыгым толук берилип, карыяга кайтарылып берилгенден кийин карый өзү чечим кылган экен, ошо мен өзүмдүн ошо чогулган акчаны карымдуулук кылып берейин деп анан өзү интернеттен бир эки ошо карымдуулукка муктаж болгон эки наристе балдар бар экен, ошолорго берем деп бизге кайрылды. Ошол себептен бүгүн биз чогултуп кайрымдуулук берип жаткан адамдарга, кайрымдуулукка муктаж болуп аткан адамдардын тактап аларды чакырып, карый өзү келип өз колу менен ошол жерден тапшырып өз каалоосун айтып кетти.